Баткен областык мамлекеттик телерадио компаниясынын коомдук биринчи канал аркылуу республикага чыгарылышым студияда Максуда Кудайбердиева саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Област аймагындагы көп балалуу энелерге баатыр эне көйрөгү тапшырылды. 2014 жылдын түшүмү үчүн Баткен областында 8435 гектар аянтка күздүк кылкандуу дан сеюу пландалууда. Баткен районунда 375 орундуу жаңы мектептин курулушу башталды. 4 жана 7 жаштагы кичинекей кыздардын өлүмүнө себепкер болгон унаа ээси дагы эле табыла элек. Эми ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырабыз. 7 жана андан көп балдарды өстүрүп тарбиялаган баатыр энелердин саны област боюнча 5000ге жакындады. Коомубузда өзгөчө урмат сыйга татык област аймагындагы көп балалуу энелерге Кыргыз Республикасынын президентинин атынан баатыр эне күбөлүктөрү тапшырылды. Сыда энесига сезимдериң түрүүдөй нактамага, жетилесиң алдыга улам алга. Баатыр эне наамына татыктуу болгон энелердин саны өткөн жылдарга салыштырмалуу 530 энеге өстү. Учурда баатыр эне ордени менен сыйланган областыбызда 4749 ардактуу энелер баатыр эне наамын алып жүрүшөт. Ал эми 960 эне эне даңкы медалы менен сыйланган. Баткен областынын аймагындагы көп балалуу энелерге баатыр эне күбөлүгүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Сейитбек Абдрахманов тапшырды. Биздин энелерибиз дайыма биздин сый урматыбызда болуп жүрсүн. Энелер тарбиялап жаткан балдары, улан кыздары ошол коомчулугубузда бир элдин керегине жараган инсандардан болсо эле деген тилегим ошол. Алия Ильяменова 84 жашта. Алгадан жер районуна караштуу Алгайылынын кадырлуу тургуну. Алия областыбыздагы баатыр энелердин эң улуусу. Ал 4 уул, 3 кызга татыктуу тарбия берип эрезеге жеткирген. Бизди чакырып сыйлаганыңарга рахмат, чоң рахмат. Биздин убагыбызда колхоз бар эди, пахта бар эди, пахтага талак иштейт эдек, курт тутат эдек. Балдарыбыз жакшы тарбияда зоройгон. Азыркыдай эле эмесе да энди барыны жеп, барыны кийип, ушинтип окушуп, онду бүтүп, акыры ул балдарды үйлөдүк, кыздарды күйөөгө чыгарып үйлүү кылдык. Бәрі эле жакшы, өзү менен өзү тынч жашашып атат. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаевдин жарлыгы менен республикабызда энелер күнү 2012 жылдан бери официалдуу түрдө белгиленип келет. Үстүбүздөгү жыл энелер күнүндө каарманыбыз Бишкек шаарына барып президенттин колунан баатыр эне орденин алып келген. Сыйлыктарды берип бизди сыйлап жакшы подаркасын берди, медалды берди, пылесоз берди, 10000ден пул берди, мейман кылды, таза немелерди, оюндарды көрүп айланып мейман болуп келдим. Ошончолук биздин жашыбызды урмат кылып сыйлап сыйлыктарды бергениге рахмат. Тени башы таза болсун, өмүрлөрү узун, ырыскысы мындан дагы улук болсун. Баатыр эне күбөлүгүнө ээ болгон көп балалуу энелер кубануу менен өз ыраазычылыктарын билдиришти. Рахмат, бизди ушу көп балалуу энелерди ушунчалык урмат кылганыга рахмат. Кыргыз элим аман болсун. Неме Кыргыз элиме ала тоодой бийиктик, асмандай кенеңдик, океандай тереңдик, булуттой бекемдик деме каалаймын кызым. Бардыгы саламат болсун жаштар. Калкыбыздын өсүшүнө барандуу салымын кошуп келаткан баатыр энелерге Апаз Жыйынаков атындагы Баткен областык музыкалык драма театрынын артисттери тарабынан концерттик программалар тартууланды. Рахмат балдарым, бизди ушунчалык урматтап алтын медаль берип, биз эми финалдык кыздар балдарды бакканыбызга, силер баалап урматтаганыңарга рахмат. Силер эми бизге окшоп небере чебереби болуп, кошарып, кошокарып, кошоңордун бактылуу болгула балдарым. Максуда Кудайбердиева, Азат Курбанбеков, Алтын Бешик жаңылыктары. Областтын аймагында дан азыктарына болгон азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу жана күздүк сеюүнү оптималдуу агротехникалык мөөнөттө жүргүзүү максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү тарабынан атайын токтом кабыл алынган. Токтомдун алкагында күздүк кылкандуу дан эгиндерин сеюүнү өз учурунда жана уюшкандыкта жүргүзүү боюнча эмгек талаасынан кабарчыбыздын репортажы.
2015 жылдын түшүмү үчүн күздүк кылкандуу данегиндерин себүүнү Баткен облусунун дыйкандары уюшкандык менен башташты. Быйылкы жылы Баткен облусу боюнча 8435 гектар аянтка 2015 жылдын түшүмү үчүн күздүк айдалмакчы. Анын ичинде Баткен шаарына 60 гектар жерге күздүк себилмекчи. Кызылдан айыл чарба өндүрүштүк үрөнчүлүк кооперативи мына 2014 жылдын күз мезгилинде азыркы күндө кылкандуу данегиндерден быйылкы жылга ушул жерге 30 гектар өзүчө пландаштырып атабыз эгүүнү. Былтыр азыркы биздин эгип аткан сортубуз Азиброш деген сорт. Анан биздин климаттык шартыбызда түшүмдүүлүгү жакшы болуп атат. Себеби тажрыйба түрүндө биз былтыр көргөнбүз башка жерге эгип. Ошол сорттап келип азыр ошо бүгүн ушул жерден эгип баштамакчыбыз да. Обастын аймагында дан азыктарына болгон азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу жана күздүк себүүнү оптималдуу агротехникалык мөөнөттө жүргүзүү максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарымдуу өкүлү атайын токтом кабыл алган. 2014 жылга Баткен шаар мэриясынын дыйкандары, шаардагы дыйкандар 1200 гектардан ашык жерге дыйканчылык кылышты. Азыркы мына күз мезгилинде түшүмдөрүбүз жаман эмес. Баарын жыйып бүтүп калдык. Жакын арада мына дан жүгөрүнү бүтөбүз. 695 гектар жерге эккенбиз. Калган эгиндер жыйылып бүттү. Түшүмдөр жаман эмес. Мына 60 гектарга бүгүн биринчилердин болмогу 30 гектар жерге кызылдан үйрөн чарбасы эгинин экти. Одо калса калган эмелерди ошол мөөнөтүндө аяктайбыз деген үмүттөбүз. Күздүк кылкандуу дан себүү үчүн облус боюнча жалпысынан 2103 тонна үрөн керектелет. Үрөндүн мыкты делинген Азиброш, Интенсивный, Эсаул жана башка сорттору дыйкандарга таратылып берилди. Азыркы учурда үрөн күйүүчү, майлоочу майларды ташуу учурунда дыйкан фермер чарбаларына негизги тоскоолдуктарды болтурбоо боюнча жер-жерлерде иш алып барууда. Болжол менен октябрь айынын орто ченинде күздүк себүүнү аягына чыгаруу пландалган. Мына чүшүмүңүздөр бакыбат болуп Өнүп өсүп көп болдуңуздар. Аллаху акбар. Айчурок Каныбек кызы, Азат Курбанбеков, Алтын Бешик жаңылыктары. Баткен районундагы Сейитказы Эрматов атындагы орто мектеби элдик ашар жолу менен курулуп, жер титирөөдөн улам пайдаланууга жараксыз абалга келип калган. Бул көйгөйдү чечүү аракеттери көрүлүп, жаңы мектеп куруу иштери башталды. Кара Булак айылындагы 375 орундуу 3 кабаттуу билим уясынын пайдалануу төптөө иштерин облас жетекчиси айлак сакалдар менен баштап берди. Кененирээк кийинки репортажда. Сейитказы Эрматов атындагы орто мектебинин эски имараты 1987 жылы ашар жолу менен курулган. 160 орундуу мектеп имараты соңку жылдары өтө кооптуу абалга келген. 2011 жылкы катуу жер силкинүүдөн улам жараксыз абалга келип пайдаланылбай калган. Мындай жагдай окуучулардын 3 мөөнөт менен окуусуна аргасыз кылгандыктан жаңы мектептин курулушун баштоо зарылчылыгы келип чыккан. Бул мектеп 2011 жылы жер түрүүдөн кийин жарактан чыккан. Ошодон бери окубайт. Бул жактагы мектебибизде окуучулар 3 сменада окуп атышат. Анда бир атайын шарттар жок, кошумча мугалимдер кошумча сабак өткөнгө, класстан тышкары киштерди өткөнгө, окуучулардын өздөрүнө даярдоо эмелерин кружоктордо өткөргөнгө эч кандай шарт жок. Бар мүмкүнчүлүктөр менен эле сыртта ашканада ушундай эмелерди өткөрүп атабыз. Азыр жаңы курулуп аткан мектеп 375 орунга эсептелинген. Ошондо 2 смена окуп калса биздин 700 окуучу окуп калат. Ошондо биздин айылдын окуучуларынын дагы өсүп аткан келечек муундарына да кеңири окуганга шарт түзүлүп калат. Кыргызстандын жогорку немеде отургандар бар белди болсун. Чын дили менен максат кылып бизге мектеп курабыз деп караган пулдарын убагыда берип турсун. Оорубасыңдар, сыркабасыңдар. Билим очогунун пайдубалын куруу иш чарасына өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жеңиш Разаков, Баткен районунун акими жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да катышты. Облус башчысы курулуштун жүрүшү менен таанышып чыккан соң капсула таштады. Ар бир баланын өзүнчө таланты бар. Бул таланты жок. Буларга багытты бериш керек. Ошол багытыны колдоп баягы кружок деп коебуз, башка деп коебуз. Ошолорду жакшы бир өнүктүрүп мектептен институтка жакшы бир инсандарды жоотуп беришибиз керек да. Ошол эле нерсе. Быйыл ушул кыргыз мамлекетинин жардамы менен районубузда 4 мектептин курулушу башталып отурат. Сай айылында 275 орундуу
Çek Orta Mektevi'nin 2. korpusu 220 orundu. Toktoğul Orta Mektevi 375 orundu. Ana sizler de mektep başlarına oturadı. Типтүү мектеп 375 орунга ылайыкташтырылып, замандап үлгүдө курулуусу каралган. Республикалык бюджеттин эсебинен каржыланып, сметалык баасы 76 миллион сомду түзөт. Муну тендер болуп, МСПМК 2 деген бул көчмө курулуш колоннасы 2 аттуу организация утуп алды. 51 миллион 374 сомдук баа менен утуп алды. Ошол акчага эми куруп берет бул. Бул мектеп өтө чоң, 3 этаждуу. Переходная галереясы бар, спорт залы бар. Бул типтүү мектеп да. Келечек ээлерин таадыктуу тарбиялоодо эң оболу окуучулар үчүн түзүлгөн шарт маанилүү. Андыктан мындай камкордук жергиликтүү эл үчүн да кубанычтуу. Худа каласа үмүтүбүз катта, жаңы мектеп бүтүп калса, дагы нам жакшы илимдүү балдар чыгып, худа каласа, көңүлүбүз ток, ишеничтүү болдук. Энди мына губернаторубуз, акимчилигибизге, өкмөтүбүзгө рахмат. Şunçalık kirişip yaktan diz manavuğa cerdam kıldı. Manavu spor aldım, bitirip koydum. Manavu kütöndü kıyı, manavu yüreş etki cevabı hükümet bana bunu kılıp verdi. Yası salvat at, bu gayem rahmat. İştese boletiken de, yel için küygön, yel için tırışkan cigitlerden işteş gereken. Canı bilim uyası kurulu bütkörülse, üç mönetmenin bilim alıp çatışkan okuçular için ıngaylı şart tüzülüt. Mında şartta çıdamsızlık menin kütkön okuçular, bünkü işçaranı konsertek programa menin koştodu. Şahrihan Mamacusupova, Azat Kurbanbekov, Altın Beşik, Canlıktarı. Автоунаа ээлерине салык төлөмдөрүн төлөө мөөнөтү 1 ай мөөнөткө узартылган эле. Берилген убакка карабастан айрым жарандар тарабынан салык төлөмдөрүн төлөгөн учурлар болууда. Бул маселе боюнча салык кызматынын Лейлек району боюнча бөлүмүнүн кызматкерлери атайын рейд жүргүзүшүп, салык төлөбөй жүргөн унаа ээлерине айып төлөтүштү. Бүгүнкү күндө КМШ өлкөлөрү арасында жеке менчик автоунааларынын көптүгү боюнча Кыргызстан алдыңкы орунга чыкты. Бир үй-бүлөдө 2-3 автоунаа бар экендиги баарыбызга жашыруун болбой калды. Мындан улам унаа салыгын төлөө боюнча маселе келип чыгууда. 10,000 доллар турган унаа минип 2,000 сом салык төлөөдөн качкан айдоочуларды текшерип, Лейлек райондук жол көзөмөл кыймылынын жана салык кызматынын кызматкерлери биргеликте атайын рейд өткөрүштү. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой массалык маалымат каражаттары аркылуу бир топ жол эскертилди. 2 сентябрь күнү транспорт каражаттарынын салыктарын төлөө мөөнөтү бүткөн. Бизде ошол жол кайгоо кызматы менен биргеликте түзүлгөн иш чарабыз бар. Ошол иш чаранын негизинде азыр биздин балдар көчөдө ошол машиналарды тосуп рейдтик текшерүүлөрдү уюштуруп жатат. Каттоого алынган автоунаалардан өткөн 8 айда 5,5 миллион сом салык чогултулган. 2 сентябрга чейин унаа салыгын төлөбөгөн жарандар мындан ары 2,000 сом айып пулун кошо төлөшөт. Эсимен чыгып унутуп калган экен, мына 2,000 сом ашыкча төлөдүм. Штрафы менен. Мыйзам чегинде, бардыгы мыйзам чегинде болду, эми төлөш керек. Эми жыл эми башка кайталанбайт, сабак болду бизге. Башка өлкөлөрдө транспорттук налогту фарз катары көрсөтүп кеткен, ал биздин айдоочулар да ошону туура түшүнсө жакшы болот эле. Рейд учурунда жеке автоунаалардын ээлерине салык менен кошо айып пулун төлөтүүдөн 370 миң сом салык чогултулду. Камчыбек Ходжаев, Азат Курбанбеков, Алтын Бешик, Жаңылыктары. Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын 707 аскер бөлүгүндө Баткен шаарындагы жайгашкан мектептердин бүтүрүүчү классынын окуучуларын мекенчилдикке тарбиялоо жана жоокерлердин жашоо шарттары менен тааныштыруу максатында ачык эшик күнү өткөрүлдү. Ачык эшик күнүн алкагында Ош шаарынан келген 703 аскер бөлүгүнүн оркестри концерттик программа тартуулашты. Кененирээк кийинки материалда. Патриоттукка, мекенчилдикке, ата мекенди сүйүүгө үйрөтүү жана 707 аскер бөлүгүндө уюштурулган ачык эшик күнүнө Баткен шаарындагы мектеп окуучулары келишти. Алар бул жерде аталган аскер бөлүгүнүн куралдуу күчтөрү жана жоокерлердин жашоо шарттары менен таанышууга мүмкүнчүлүк алышты. Улуттук Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын кол башчысынын буйругунун негизинде мектеп окуучуларын жаш өспүрүмдөрдү патриоттукка, мекенди сүйүүгө максатында, тарбиялоо максатында бүгүнкү ачык эшик
açık eşik azimin ötküzüp jatabız. Asker bölügüne kelgen okuuçular jokerlerdin kücürmen dayardığına kübep olup, öz koldoru menen askerdik kural jaraktarını karmap körüşüp, jokerdik turmuş menen jakından tanışa alıştı. Ben numer 3 orta mektebinden geldim. Bugünkü jokerlerdin kücürmen dayardıklarıma jaktı. Buyursa gelecekte men ushul jokerlerde bolup, mekenim üçün kızmat ötöğüm kele. Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын 707 аскер бөлүгүндө өткөрүлгөн ачык эшик, өздүк курамдын салтанаттуу жүрүшү жана 7-ротанын жоокерлери сапаттык даярдык боюнча, ал эми күжүрмөн даярдык боюнча шер отряды көрсөтмө сабактарын көргөзүү менен коштолду. Ачык эшик күнүнө карата атайын Ош шаарынан келген 703 аскер бөлүгүнүн оркестри келген окуучулар жана жоокерлер үчүн концерттик программаларын тартуулашты. Бул оркестр 1994 жылы түзүлүп, Баткен шаарында биринчи ирет келип отурат. Биздин максатыбыз бул Кыргыз Республикасынын Улуттук гвардиясынын колбашынын буйругунун негизинде келдик. Бул жакта биздин келген максатыбыз аскердик жоокерлерди патриоттук жакка үндөө жана духун орусча айтканда көтөрмөлөп концерт коюп келдик. Жана жандуу үн менен оркестрдин өзү курамына келди. Оркестрден бул жака келген себебибиз оркестр эми Баткен жеринде жок болгондуктан биз атайын Ош шаарынан ошо өзүбүздүн планыбыз дагы бар эле ошо пландын негизинде келип. Шахрихан Мамажусупова, Абдырашит Саттаров, Алтын Бешик жаңылыктары. Жокерлерге башылып мен да жокер болуп болдум бир замат. Кадым жарыгында жыл башынан бери 94 жол кырсыгы катталган, алардын 14-ү өспүрүмдөр. Ал эми 4 жаш жеткенчек жол кырсыгынан каза тапкан. Алардын экөөсү Орозбеков айылынан Кичинекей тургундары Канзада жана Ираида. Кичинекей Канзада менен Ираиданын өлүмүнө себепкер айдоочу окуя болгон жерден качып кетип, ушул күнгө чейин табыла элек. Күнөөкөрлөр тууралуу маалымат берген адамга 200 000 сом убада кылынган. Окуя тууралуу кезектеги материалда. Жол кырсыгынан көз жумган Канзада менен Ираиданын өлүмүнө себепкер жарандарды көргөн билгендер азырынча жок болууда. Болгону кырсык учурунда алгачкы жардам көрсөткөн айыл тургундары портер үлгүсүндөгү жүк ташуучу автоунаа деп болжолдошууда. Мен сыртка суу алган эки челекти көтөрүп чыккамын. Алдымдан ошол эки кыз өтүп кеткен, мага сүйлөшүп өтүп кетишкен. Анан арадан бир мүнөт дагы убакыт өткөн жок да, мен сууга барып эле ошо суу алып жаткан мезгилде бир өтө катуу үн шум чыкты дагын. Ошол ак машина жүк ташуучу машина экенин точно билем да. Ошол машина ушундай өтө катуу келди дагын акырында кансып туруп анан жүрүп кетип калды да. Анан мен артынан көрбөй калдым, ошо жанынан көрүп калдым да. Ошол мезгилде ал өтө берген мезгилде мен артты карасам кыздар жаткан экен. Анан ал машинанын эч кандай номерин байкаганым жок да. Кыздарды көрүп эле ошол шок болуп аларга чуркадым, аларды көтөрүп келгенге эме кылып жардам бергиле деп кыйкырып эч кандай эмени байкабай калдым да. Бирок ошол ак жүк ташуучу машина экенин билем да. Ушундай портер сыяктуу машина. Кыздар жолдун четинде же кандай кетип жаткан? Жолдун четинде кетип жатышкан. Жолдун четинде. Кадамжа районунун жол кайгуу кызматынын адистери окуя болгон аймакка ошол замат келишип, окуянын чоо жайын иликтөөгө алышкан. Катуу ылдамдыкта келе жаткан автоунаа жол жээгинде бараткан наристелерди сүзүп кеткен. Жок, дал машинанын номерин көргөн адам жок болот. Тагдырдын ташбоортугуна кейиген жаш ата энени бир учурда эки кызынан тең айрылган аз келгенсеп, алардын өлүмүнө себепкер адамдын изин жашырып кеткендиги ого бетер сыздатты. Биринчи очередьте тутуп беришсиңдер. Внутренний баягындай милициялар таза иштеп, таза баягындай кылып тутуп беришсе эле болду мага. Аталган айылдын жашоочулары Айпара апа менен Камыл ата күтүүсүз кырсыктан набыт болгон наристелердин чоң эне чоң атасы. Алар үчүн да бул күн оор жоготуу болду. Ушинтип капа болуп отурабыз. Кылмышка шектүүлөр табыла элек. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Кылмыш жана Жаза кодексинин 281-биринчисинин 3-чү бөлүмүнүн негизинде кылмыш иши козголгон. Учурда тиешелүү адистер тарабынан иликтөө иштери жүргүзүлүүдө.
Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Эфир аркылуу амандыкта көрүшөлү.